Бул чек эртең сатылып кетсе, сиз аттин кылбаңыз. Баасына келе турган болсок, 1 750 000 сом болуп атат. Биз кайсы жерде турабыз, туугандар? Караңыздар, Ош шаарынын Кызыл Байрак айылында турабыз. Өздөрү көргөндөй эле, мына ушул жердеги азыр тегиз үйлөр салынып, элдер как положено жашап атат экен. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Ориентирлар боюнча мына жерде кара ташты көрүп атасыздарбы? Мынакей, кара таштын эле жогорку бетине келе бересиздер. Эми ээсинин айтымы боюнча, мына ушул жерге суу келиптир, свет келиптир, жашоого ыңгайлуу экен. Дагы бир жакшы жерине келе турган болсок, туугандар, абасы таза, салкын, сонун. Анан мына бул Ош шаарына жаңы курулган базарлар бар го, Жибек жолу, анан Ош базары, ошол жерден мына ушул чекке чейин сиздер примерно бир 10 мүнөттө жетип келет экенсиздер. Эми чектин узуну 25 метр экен, а туурасынан келе турган болсок, 20 метр экен. Туугандар, жакшы жери, салыштырмалуу башка кошуна жерлерге караганда мына ушул чек тегиз, жакшынакай жерде жайгаштыр. Мынакей, үйлөрдү салып, тегеректерин тосуп, жакшынакай кылып алыштыр. Эми документ жактарына келе турган болсок, документ жактары так даана экен. Ээси менен келишип калган болсоңуз, сразу сизге өткөрүп берет экен. Эми мен бир катар азыр могул чектин бурчектерин айтып коеюн сиздерге, мындай примерно айтып коеюн. Мынабу пескоблок фундаментин бүтөрүшүн көрүп атасыздарбы? Мына ушул жерден башталат экен, мына ушул жагы, ана столба турбайбы, ошол столбага чейин барат экен. Экинчи чекеси мына ажаткананы көрүп атасыз. Ажаткананын бурчеги болсо, мына төртүнчү жагы, мына фундаменттин бүтүшү, пескоблоктун бүтүшүнө келет экен. Кимде ким Ош шаарынан ушундай 5 соток чек издеп жүргөн болсоңуздар, сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Жаккан болсо, ээсине чалыңыздар, байланышыңыздар. Анан 1 750 000 сомдон да бир аз кылып түшүп берет экен, кеми дагы бар экен. Туугандар, сиздер Охо KG каналына катталыңыздар. Биз силерге Кыргызстандагы жагымдуу, арзан кыймылсыз мүлктөрдү жарнама кылып берип турабыз. Сиз бул катталбасаңыз, бул жарнамаларды көрбөй калышыңыз мүмкүн. Кызмат болсо, кайрыла бересиздер. Сатылып жаткан чекке, туугандар, бул жагы Западный кругтан бир аз жүрөсүздөр. Бул жери Жаңы базар бар. Мына ушул жерден баарыбыз да билген Шишкебен айылы. Ушул көчө менен, асфальт жол менен примерно бир 10 мүнөткө жетпей сатып жаткан чекке туш болосуздар.